Арбаңыздар, Оштовонун эфиринде жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги толук чыгарылышы студияда мен Зайырбек Чумуналиев. Алгач алдыда кыскача түрмөк менен таанышып алыңыздар. Ундун баасын негизсиз көтөргөн ортомчуларга чара көрүлөт. Бүгүн Оштогу ун кандидаттарга жана базардагы баага рейд жүргүзүлдү. Бир каптан 200 лепешка чыкса, мал чыкса. 50 килограммдан 40 сандыктан Казакстандан 250 лепешка чыкса. Карылар үйүн байырлаган ата-энелердин балдарын мамлекеттик кызматка албоо сунушталды. Коомчулук колдойбу? Эгер ушундай мыйзам чыкса, анда мыйзамдын чегинде мен коркпой эле иш алып барганга даярмын. Билим берүү жайлардын жери билинбей сатылып кеткен. Оштун мэри аларды кайтарууга белсенди. Мектептин территориясын базар кылып алыптыр, жабып алган, ошонун баарын ачтырыш керек. Баткен облустук милициясынын башчысынын орун басары Аскар Али Мухаммадиевдин өлүмүнө айыпталган жаранга карата Баткен райондук соту өкүм чыгарды. Бул туурасында жогорку соттон билдиришти. Кылмышка маркумдун жээни мурда бир нече ирет соттолгон 35 жаштагы күнөөлүү деп табылып 15 жылга эркинен ажыратылды. Мындан сырткары кылмышкер жабырлануучу тарапка 100 000 сом компенсация төлөп берүүгө милдеттендирилген. Айыпталуучу жазасын катаал режимдеги колонияда өткөрөт. Белгиле кетсек, Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын начальнигинин орун басары Аскар Али Мухаммадиев 2022 жылы март айында киши колдуу болгон. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча соттолуучу полковникти бычактаган. Жаңы жер айылында адам өлтүрүүгө шектелген 2 адам колго түштү. Милиция шектүүлөрдүн жүргөн жерин аныктап, натыйжада 41 жаштагы жана 44 жаштагы 2 кишини кармашты. Окуя 23 сентябрда саат 15:00 чамасында болгон. Милициянын маалыматы боюнча жаңжал адегенде айылдык жаштар ортосунда чыккан, буга муундар арасында улууларды сыйлоо, талаш тартышы себеп болгон. Кийин ызычууга алардын ата-энелери аралашкан. Чыр күчөп отуруп мушташка, курал колдонууга жеткен. Окуядан 69 жаштагы киши каза таап, 36 жаштагы адам ооруканага жеткирилген. Милиция жаңжалдашкан эки тарап тең бир улуттагылар экенин белгилеген. Окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, 30дан ашуун киши суракка алынган. Алардын айрымдары авалды курчутуп, ок атышууга чейин алып келгени айтылат. Ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө жаңы жер айылынын 69, 35 жана 26 жаштагы тургундары кармалган. Ал эми буга чейин куралчан шектүүлөр 44 жана 41 жаштагы жарандар изделип жаткан болчу. Кылмыштуу топтун мүчөсү казак кайманаты бар Умар Маратов зордуктоого шектелип издөөгө алынганын Спутник Кыргызстанга тартип коргоо органдарынын маалымат булактары билдиришти. 2023 жылдын жай айында Карасуу райондук милициясына 25 жаштагы кыз 3 кишинин зордуктаганын айтып кайрылган. Зордуктагандардын арасында казак кайманаты бар Умар Маратовдун бар экени айтылууда. Аталган факт боюнча милиция иш козгогон. Маратовго издөө жарыяланып, башка эки эркектин ким экендиги такталып жатат деп билдиришти алар. Эске салсак, казак буга чейин жакшы жетелек кызды зордуктоого шектелген. 2020 жылы Ош шаардык соту аны күнөөлүү деп таап, 10 жылга эркинен ажыратуу боюнча өкүм чыгарып, бирок экинчи инстанция аны актаган. Президенттин администрациясынын президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин даярдоо боюнча башкармалыгынын жетекчиси Айбек Жунушалиев инвестордон акча сураган иш боюнча көрсөтмө берди. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков билдирди. Ал Жунушалиевдин көбү катары суракка барганын билдирди. Жунушалиев иш боюнча көрсөтмө берди. Тергөө иштеринде эмне билсе баарын айтып берди деди ал. Кече жогорку кызматтагы аткаминердин атын жамынган ишкер четелдик инвесторлордон 200 000 доллар талап кылды деген шек менен кармалган. Президент Садыр Жапаров иликтөө жүргүзүүнү тапшырып, шектөөнү камакка алышкан. Кыргызстанда абакта отурган жана сыртынан кесилген 2000ге чукул адамга мунапыс берип эркиндикке чыгаруу мыйзам долбоору сунушталды. Аталган демилгени депутат Жусупбек Коргонбай уулу көтөрүп, документ конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенттик комитетинде биринчи окуудан өттү. Мунапыс берүү долбоору конституциянын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына жана адам укуктарынын жалпыга таанылган декларациясынын 75 жылдыгына байланыштуу иштелип чыкканы белгиленди.
Ал категория боюнча каралган, демилгечи депутат Жусупбек Коргонбай уулу долбоор жашоосунда жаңылып же кокустуктан кылмышка баргандарга арналганын айтты. Жаза аткаруу кызматынын маалыматы боюнча бүгүнкү күндө 7402 адам түрмөдө отурат. Булар биринчи анча оор эмес кылмыш үчүн соттолгондорго жазанын өтөлбөгөн мөөнөтүнүн 2-ден 1-ине. Экинчиси оор кылмыш үчүн соттолгондорго жазанын өтөлбөгөн мөөнөтүнүн 3-тен 1-ине. Өзгөчө оор кылмыш үчүн соттолгондордун жазанын өтөлбөгөн мөөнөтүнүн 4-тен 1-ине. Мыйзам долбоору менен аларга карата мыйзамдын ченемдери колдонулбаган адамдардын категориясына каралган. Ушул категорияда мисалы жана өтө оор кылмыш кылган жашы жете электерди зордуктоо, же болбосо аялдарды зордуктоо, терроризм жана особо жанагындай опасный коомго преступление кылмыш кылган кишилерге бул колдонулбайт. Ошону баса белгилеп кетейин. Оштогу 31 мектептин жери жеке жактарга мыйзамсыз сатылып кеткен. Мектептин жерине ресторан, соода түйүндөр жада калса турак үйлөргө чейин курулуп кеткени аныкталган. Шаар бийлиги социалдык мекемелерди кайтаруу боюнча атайын комиссия түзүп, шаардык кеңештин депутаттары токтом чыгарган. Деген менен көп жылдан бери ээленип калган жерлерди бошотууга шаар бийлигинин күчү жетеби, азырынча белгисиз. Тикүүчүлөр ачып тикүү анандык ишканаларын ачкан, ошо эле туура эмес да, азыр мынабу Мамажан көчөдөн, Ленин көчөдөн, анан Курманжан датка көчөдөн, переулок Андижанский ошондой эле 5-6 көчөдөн Шайтөбө жактан. Шайтөбө жактан окуучулар келет, кире турган жер жок, тротуар дагы жок. Андан тышкары мер өзү көргөн мынабу немени болчу, мынабу Базарный көчөдө Шайтөбө менен мынабу тепкич көрүнүп турат го мечит жакта. Ошо жерлерди эм көрдү. Чайка базары, Алтын базары жакка эм мыйзамсыз курулган. Бар жок мыйзамсыз курулган да. Ошолор мектеп окуучулар кирериши бул жак болгон өзү, э? Башкы кирериши шу жер, мына жерден кирип чыга турган жерлер, окуучулар кире турган жер шу жер. Азыр мурда биринчи документи боюнча ошо мен келгенде тех паспортуда 2 гектар деп жазылган болсо, андан ошондон кийин эле 0,78 сотук экен, анан бага алынып кеткенде 72 болуп калды. Оштун тең ортосундагы Максим Горький мектебинин техникалык паспортунда аянты 2 гектар. Учурда билим уяны имараты турган 70 сотук жери гана калган. Бош турган жерлери эгемендүүлүк жылдарында жеке тараптарга сатылып кеткен. Мыйзамсыз менчиктештирилген жерлерге Реми жана Айгат аталышындагы ойкана салынып калган. Билим уянын жетекчилиги 5 жыл соттошкону менен жыйынтык болгон эмес дейт. Бул мектеп 620 орунга ылайыкталганы менен 2300 окуучу билим алып жатат. Окуучулар класска батпай спорт зал жок көчөдө сабак өтүп келишет. Ушул мектеп 80 жылдан ашык болсо да, мектебибизде спорт залыбыз жок. Азыр мына бизге кошумча зданиялар болуш керек. Азыр балдардын саны өзүңүз көрүп атасыз, көбөйүп атат. Айгат кафеси орун алган, бул 425 чарчы метр жер тилкеси. Ал 2013 жылы Ош шаардык сотунун чечиминин негизинде жеке менчикке там кадастр мамлекеттик ишканасына катталган. Ошондой эле ал жерде Реми рестораны жеке менчикке өтүп кеткен. Ал архивдик материалдарды тактоош жөнүндө Ош шаардык мамлекеттик администрациясына 2001 жылкы 530 сандуу токтом менен Моминов деген жаранга 400 чарчы жер тилкеси ашкана куруу үчүн бекитилип берилип, бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп атасыздар, ал жерде там Реми рестораны орун алган. Эми бул Фрунзе атындагы мектептин негизги дарбазасындагы жерлер мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен. Мындан улам мектепке кирүү эшигин имараттын арт жагынан ачууга аргасыз болгонбуз дейт мугалимдер. Ошондой эле мектептин айланасына 16 соода түйүн уруксатсыз курулуп калганы аныкталган. Окуучулар келе турчу тротуар дагы базарга айланып, ижарадагы жерлер документтештирилип кеткен. Кайрылгандык келип туруп ошо главный ходлор жабылып кеткен, жерге курулуштар болуп кеткен, өзү бирде жеңил конструкция боюнча курулуулар болуш керек эди, бирок батка каршы бирлерди капитальный курулуш болгон. Ошолор боюнча карылганбыз. Аянттары бул башка багытта азыркы күндө иштеп жатат. Бул кафе курулуп кеткендер да бар, жеке менчик үйлөр курулуп кеткендер бар, магазиндер курулуп кеткендер бар. Бул боюнча бүгүнкү күндө биз азыр мына жыйын өткөрүп, ошого тийиштүү
мекеме ишканалардын ошо службалардын жетекчилерин чакырып туруп, тапшырмалар берилди. Мына прокуратурадан да келишти. 31 мектеп боюнча толук кандуу маалыматтарды алып туруп, ошол аянттарын аныктап, ошол боюнча мына кадастр өзү сүйөмкаларын түшүрүп туруп, архитектур ошол салынган кафелерге, магазиндерге воттор берилгенби же берилген эмеспи, ошол боюнча маалыматтарды тактап, дорожный карта түзүп туруп, бул боюнча биз же сотко кайрылабыз, ошо прокуратура менен биргеликте иш алып барабыз. Мектептин сатылган жерлери жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Эл өкүлү Жусуп Коргонбай уулу мектептин айланасындагы туйканалар 10 жылдан бери иштеп жатканын айтып чыккан болчу. Мыйзамсыз сатылган жерлер кезинде шаардык кеңеште депутат болгон Фахриддин Тежепаев аттуу аткаминердин аракети экенин билдирген. Мындагам депутат мектептерди кайтаруу үчүн шаар бийлигинен эрктүүлүктү көрсөтүүгө чакырган. Мына жер бардыгы биздики болчу эле. Мына мол жер силердики. Мектептин территориясын базар кылып алыптыр, жаап алган, ошонун баарын аштырыш керек. Ош шаарында 52 мектеп болсо, анын 31-нин жерлери мыйзамсыз менчиктештирилген. Билим уялардын айланасы тойканалардан тартып автоуна жуучу жайга айланып кеткен. Шаар бийлиги социалдык объектилерди кайтаруу үчүн атайын комиссия түзүп, бир жыл ичинде бала бакчалар үчүн мөөнөт сураган. Бала бакчаларды кайра кайтаруу боюнча тиешелүү иштерди жүргүзүп жатат. Анын ичинде жогорку окуу жайларына, мисалы үчүн Ош мамлекеттик университетке 5 бала бакча өткөн. Ош мамлекеттик педагогикалык университетте 1 бала бакча өткөн. Жогорку окуу жайлардын жетекчиликтери менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, макулдашуунун жыйынтыгында бала бакчалар өз калыбына келтирип, Ош шаарында 44 бала бакча убагында башка максатта колдонууга берилип кеткенин буга чейин аныкталган. Өкмөт башчысы билим уяларды бошотуу үчүн 3 ай убакыт берген. Бирок бул аракет жүйөсүз калган. Ал эми калам мэри жеке тараптарга өткөн мектептин жерлерин кайтарууга убада берген. Абдымалик Базарбаев, Шахрух Эминжанов, Ош ТВ. Ундун баасын негизсиз көтөргөн ортомчуларга чара көрүлөт. Бүгүн Оштогу ун комбинаттарга жана базардагы баага рейд жүргүзүлдү. Бир жума мурун Казакстан буудайындагы 10,000 сомго чейин кымбаттап кеткен. Базар баасындагы азык-түлүктүн кескин көтөрүлгөнүнө коңшу өлкөлөрдөгү чектөөлөр себеп болгон. Ал эми өлкөдө ундун жана буудайдын кору жетиштүү болсо да, ортомчулардын аракетинен баа көтөрүлдү, дейт адистер. Учурда базар баасындагы абал туруктуу эмес. Казакстандын унуна бир кап немеден бир каптан 200 лепешка чыкса, мына чыкса. 50 килограммдан, 40 сандыктан, Казакстандан 250 лепешка чыгат. За счет багы эмеден, воздухтан. Соңку бир апта ичинде бир кабын 500 сомдон 1000 сомго чейин кымбаттады. Буга чейин Казакстандан келген ун 2500 сомдон сатылып жатса, баа 3000 сомго чейин көтөрүлдү. Ал эми казак буудайында ун кымбаттап жатканы менен Орусия жана жергиликтүү буудайдын унуна болгон баада өзгөрүш болгон эмес. Унга болгон базар баасындагы туруксуздуктан монополияга каршы күрөшүү кызматы комбинаттарга рейд жүргүзө баштады. Ош шаарындагы эң ири тулпарун комбинатында ундун жана буудайдын кору жетиштүү. Комбинатта күнүнө 180 тоннага чейин буудай иштетилип жатат. Орусиянын буудайынан аталган тулпарундун биринчи сорту 1500 болсо, экинчи сортундагы ун 1200 сомдон сатылып жатат. Айтсаңыз, ушул комбинаттын ишмердүүлүгү боюнча ундун, буудайдын кору жетиштүү, баа өскөн жокпу? Буудайдын кору жетиштүү, комбинатта эч кандай өзгөрүү жок. Башта кандай иштеп атсак, азыр деле ошол темпте иштеп атабыз. Буудай Россиядан, Казакстандан келип турат, основной Россиядан келет. Ундун баасы 1500 сом, экинчи сорту 1200 сом. Эч кандай татыштык жок. Нас кылатта ундар жыйылып турат. Элдер ким сураса, муну кеңири, эч кандай өзгөрүү болгон жок. Башта деле ошол баа болсо, азыр деле ошол баада иштеп атат. Тулпар ун комбинаты бүтүндөй Ош облусту жана шаарды ун менен камсыздап келет. Заманбап шарттагы бул завод калкка керектүү ун чыгарууга толугу менен мүмкүнчүлүгү жетет. Базар баасында казак буудайындагы ундун кымбаттап жатканы менен жергиликтүү комбинаттардын унуна суроо талап аз. Бул подъем берген үчүн эле ушуга жармаша беришет казакстандыкчы. А буларга улуштук тестер деп аткан химикат кошулат буга. Бул адамга ушу эмелиге зыяндуулугу көп да. Ону билбей эле ушуну билсе эле ушуга асыла берет. Себеби дегенде Казакстандын унуна бир кап немеден бир каптан 200 лепешка чыкса, мына чыкса. 50 килограммдан, 40 сандыктан, Казакстандан 250 лепешка чыгат. За счет багы эмеден, воздухтан. Разрыхлительденчи. Ошо эле ушуга утат алачы.
Mavaylatçı. Oşa uçtuka uçtuka uçtukan için uçuka jarmaşa veret. Babası ökü ötengine 50 kilogram. Ha, biz dinlemelerde de buğdaylarda da Kazakistan'ın satı olad. Ha, bizde kimikat koşmaydı bizde zavutlar. Базардагы баа сырттан келген унга гана өсүп жатат. Себеби коңшу өлкөдөн келген буудайдын көлөмү азайган. Ал эми базардагы бааны жөнгө салууга монополияга каршы күрөшүү кызматынын эч кандай мыйзамдык мүмкүнчүлүгү жок. Бул кызматтын адамдары соодагерлерге түшүндүрүштөрүн жүргүзүү менен гана чектелишет. Азык-түлүктүн көзөмөлсүз калганына кардарлар дагы нааразы. Антимонополия деген иште жакшы болмок. Мен антимонополия иште атат дешет. Бирок иштегендери мына көзө көрүнөлү эмес да. Bağırdık da kımmat alıyor atat, kımmat alıyor atat. Antimonopoliya kayaktı karı atat, demneyeni karı atat. Bizge yelge karanı bulunursa. Bu açın akırkı yolu men arzan el algam. 1200 somdan. Bir jarımına çeyin algamında. Çakşıda. Ben buradan ar kımmat da basın da, tüşürsün de, karasın da, el kıynalı atat da. Tapkanın akça uzun bari, pensiye kımmat atam de. Pensiyeni kımmat atkan sen, bari o kımmat da atat. Hiç böyle gelmeyip pensiyonuzda. Baldar da bağlamayız, kıynalıp, düşünce oturalım. Кыргызстан жылына болжол менен 500 000 тонна ун керектелет. Буудай негизинен Казакстан менен Орусиядан ташылат. Мындан улам өкмөт баа саясатына таасир эте албайт. Базар баасындагы туруктуулукту сактоо үчүн адистер жергиликтүү буудайдын унун колдонууга чакырат. Биздин жергиликтүү ундан нанды чыгаруу ушундай сунуш болот. Себеби азыркы учурда ушу нан чыгарган биздин ишкерлер көбүнчө импорттук, мындайча айтсак, казактын унунан жасайт экен. Ошондуктан анын баасы жогору болуп, нанга болгон баа дагы кичине жогору болот. Бир нече айтат эле, мына бүгүнкү күндө бул заводдун уну Россиянын буудайынан иштетилет экен. Бул буудайдын клейковинасы 27-28 процент түзөт. Мындайча айтканда Казакстандан келген ундан эч айырмасы жок. Ошондуктан биздин нан жапкан ишкерлерге дагы бир жолу чакырып кетет элем. Биздин жергиликтүү унду алып, ошо ундан нан жасоого өтүшүбүз керек. Өкмөт өлкөдөн айыл чарба товарларын ташып чыгууга убактылуу тыюу салды. Мындай чечим өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун сактоо жана баалардын кескин өсүшүнө жол бербөө максатында кабыл алынган. 6 айлык мөөнөт менен буудай унун жана буудайды убактылуу ташып чыгууга болбойт. Бир күн мурун мамлекеттик материалдык резервтер фондунан 40 000 тонна буудайдан кампадан чыгарылган. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Эминжанов, ОШТВ. Ата энесин таштап кеткендерди мамлекеттик кызматка албай алиментти көбөйтүү сунушталды. Эгер мыйзам кабыл алынса, ата энелерин алып келери менен эле карылар үйүнүн жетекчиси дароо арыз жазып, сот баласынан алимент өндүрүүнү карайт. Ошону менен бирге улгайган ата энесин бакпаганы үчүн алимент төлөөдөн качкандарга салынуучу айып пулдун көлөмүн көбөйтүүнү демилгелеген. Учурда айыптын суммасы 20-50 миң сом болсо, аны 50 миңден 100 миң сомго чейин жогорулатууга сунушталды. Кененирээк кийинки материалда. Атын атагыса келбеген бул аксакал Ош шаарындагы Боркердек үйүндө башкалкалайт. Айтымында бир уулу жана кыздары бар. Мыйзам боюнча балдарынан алимент өндүрүп алса болот, бирок бул аракетти уят иш катары көрөрүн айтат. Балдары атасынан баш тартуу кагазын жазып бергенден кийин Боркердек үйүнө жайгаштырылган. Ага карабай аксакал өз каалоосу менен келгенин билдирди. Алимент өндүрүү мындай калсын, керек болсо учурдагы пенсиясын балдары менен бөлүшүүгө даяр. Мен кандай ундан жардам, менге Аллах жеткизади. Пенсиям болуп төрөрмүн. Бир уулум, 5 невере кыздарым бар. Аларга оорчулук келтирбейин деп өзүм каалоо менен келдим. Баламдан алимент өндүрбөйм. Биринчиден уятта, экинчиден уулум өзү кыйналып жашайт. Турмуш шарты оор, төлөй албайт. Кыздардын жолу башка. Бул жерде жашаганыма наалбайм. Шүгүр. Пенсиям өзүмө жетет. Ашканын кайрымдуулук кылам. Келиним кабарылып турат. Ошого шүгүр кылам. Кыйланып кеттим. Мен нооматтар көпөйүп кеттим. Багып чоңойткон баласы улгайганда карабай кетсе, андан алимент өндүрүп алууга мыйзам жол берет. Кагазда калган бул мыйзамды эч ким деле колдонбойт. Мындан улам депутат Тазабек Икрамов баладан алимент өндүрүү укугун карыялар үйүнүн жетекчилерине берүүнү көтөрүп чыкты. Ошондой эле ата энесин карыялар үйүнө тапшыргандарды мамлекеттик кызматка алууга тыюу салууну сунуштады. Ар бир ата эне өзүнүн баласына эч качан арыз жазбайт экен. Эгерде бул мыйзам кабыл алынып кала турган болсо, ата эне карылар үйүнө түшкөндө эле карылар үйүнүн жетекчиси
түздөн түз мындай өзү арызын ошо жактан жазат и сот ошо жерден карайт эле да. Атенесин читап бүгүнкү күнү мамлекеттик жумушта иштегендер бар да. Мына ушулардын дагы мамлекеттик жумушка албоо. А мамлекеттик жумушта иштеп аткандарды мамлекет жумушка алынбайт. Өз атенесине бир жакшылык кылбаган адам бул мамлекет үчүн жакшылык кылбайт да. Боркердик үйүнүн жетекчиси Айгүл Калматова айтылган сунушту колдойт. Бирок анын ишке ашуусу кыйын экенин айтат. Себеби мындай келгендердин 90%нын балдары ата-энесинен баш тартуу кагазын жазып бергенине карабай, алардын жүрөгү балам деп согуп турат. Пенсиясын, айрым учурда сырттан келип бөлүштүрүлгөн гуманитардык жардамдарды балдарына жөнөтүп жиберишерин айтат. Мен ушул көйгөйдү көтөрүп чыкканда кайра мага барды каршы чыгышкан. Сен эмне ушунун үйүн алалайын деп атасыңбы, тартып алайын деп атасыңбы деп. Мен карыянын укугун коргоюн десем, мага кайра тескеринче жооп болгон. Мен ошондон кийин ушундай маселелерге аябай кылдаттык менен мамиле жасап калдым. Эгер ушундай мыйзам чыкса, анда мыйзамдын чегинде мен коркпой эле иш алып барганга даярмын. Жогорку кеңеште сунушталган долбоордо улгайган ата-энесин бакпаганы үчүн алимент төлөөдөн качкандарга салынчуу айып пулдун көлөмүн да көбөйтүү демилгеленди. Учурда айыптын суммасы 20-50 миң сом болсо, аны 50 миңден 100 миң сомго чейин жогорулатууга сунушталды. Тармактын адистери сунушту колдоого алышууда. Жаш кыял баягы мээримге муктаж болуп калганда биз балдарга муктаж болот экен да ата-энечи. Ошондой убактарда керектейм. Ошол себептен балдарын алимент төлөөгө жанагындай кандай десем туура деп ойлойм да. Ата-энелер колдойт деп ойлойм себеби. Ата-энелер колдойт, бирок балдар кандай карашат аны биле албайт экен. Бирок ата-энелер буга макулдугун беришет да. Менин оюмча, жеке оюм. Баласынан алимент өндүрүп алуу мыйзамда бар. Ал үчүн сөзсүз түрдө карыялар үйүндө жашашы шарт эмес, эмгекке жарамсыз деген корутундунун өзү жетиштүү. Деген менен мындай арыз даттануу практикада дээрлик катталбайт. Мисалы, өткөн жылы өлкө боюнча бир да арыз түшкөн эмес. Былтыр бир иш каралып, алдагы элдешүү жолу менен кыскарган. Өз үйүндө деле эгер ошо баласы ата-энесине карабай, кам көрбөй турган болсо, өндүрүлөт. Анан өндүрүш үчүн ошол атайын бир кариялар үйүндө болуу же болбосо бир көчөдө калуу деген андай талап жок. Алимент өндүрүп алуучу ушу ата-энеси ушул баласына карата жарандыктарды арыз таштаганга укугу бар. Эгер сунушталган мыйзам кабыл алынса, ата-энелерин алып келери менен эле карылар үйүнүн жетекчиси дароо арыз жазып, сот баласынан алимент өндүрүүнү карайт. Ал аралыкта мамлекеттик кызматта иштей албайт. Учурда мыйзам долбоору биринчи окууда каралып, колдоо тапты. Белгилей кетсек, өлкөдө 6 карылар үйү бар. Роза Акматжан кызы, Шахрух Иминжанов, Оштовы. Уна мамлекеттик мекемеси эми агенттик болуп өзгөртүлдү. Буга чейин Ички иштер министрлигинин карамагында турган мекеме эми өз алдынча болуп, жер-жерлерде автомектептерин ачат. Мындай кадам жол кырсыктарын азайтууга багытталып жатканы айтылды. Коррупциядан арылбаган бул тармакка байма-бай сындар айтылып келет. Буга байланыштуу бийлик Уна ишканасынын иштөө ыкмасын өзгөртүүгө аракет кылып жатат. Өлкөдө өрө учурган авто кырсыктар күн санап жүз берүүдө. Ага айдоочулардын жол эрежесине болгон кайдыгер мамилеси себеп болуп келет. Ага карата коомчулукта авто мектептерде талаптагыдай окутуу жок деген да сындар бар. Жыл сайын миңдеген киши айдоочулук көлүккө ээ болгон менен айдоочулук чеберчилиги талапка ылайык боло бербейт. Көпчүлүгү авто мектептерде билим албай туруп айдоочулук көлүккө ээ болушкандыгы да жашыруун эмес. Мисалы, бизде автошколада азыр 2 категорияда окутулат. Бул Б жана БЦ категория деп коет. Бул жеңил жана жүк ташуучу автомобилдер. Окуу мөөнөтү мисалы 2 ай же 3 ай болсо, биз эми биздин автошкола милдеттүү түрдө курсанттарды чакырып, окуугага тыш деп туруп и так далее айтылат. А өзү мисалы ала турган болсок, ал жакта эми экзаменди ийгиликтүү өтүш үчүн адам өзү сабакка мисалы катыш керек. Азыркы мезгилде өзү автошкола өзү дараже деңгээлде ошо билимди бере алат. Бирок мен оюм боюнча автошколаларды текшербестен наарякта ошо мекемени текшериш керек, ошо айдоочулук күбөлүктү берген жана экзаменди алган мекеме. Азыр канаттандырылып тапшыра албай атышат. Бар 3-жыл тапшыргандар бар, 1-жыл келгенде тапшыргандар бар, 7-чи, 8-чи, 9-чу жолу келип тапшырып кеткендер, анда жарандар кездешет. Бар, анда жок эмес, бар.
Primer men айтып көрсөм, кечегим алды, 94 адам келип, 94 адамдын ичинен 13 курсант тапшырылды. Ошондо кача биздин 9% болот, 10%, 10% болот акча. Күнүнө 10% тапшырылат. Айдоочулук көлүк берүү тармагында коррупция тамырлашып кеткен, аны жоюуга аракеттери жасалып, системадагы татаалдашкан. Анын артында сынакка бир канча жолу кирип, экзаменден өтө албаган жарандардын да катары калыңдаган. Ошол эле учурда мыйзамды аттап өткөндөр да четтен чыгат. Бир айдан ашып калды. 4 жолу жыгылдым. Д категориясына алышым керек эле. Ала албай жүрөм. Даярдык кылып атабыз, келген менен окуган жакшы экен. Окуп атабыз, ала албай атабыз. Дагы аракет кылып атабыз эми. Айдоочулук көлүктү ушу 3 жыл окуп алганмын да. Эми кичине болсо дагы ПТД-ны окуп, жол эрежесин окуп алганга нежесин, знактарды билсе. Азыркы балдардын көбү эле ушу акчадан пайдаланып, акчасы көптөр ушу сатып алып атат дейт. Көрүп атасыңар го, заманга жараша ушундай болуп атат. Эми марактан алып бизет калгандар көбөйүп атат. Өздөрү акча берип, өздөрү неме кылып окушту билбегендин үчүн ошондон акча алышып атат да. Буга байланыштуу мамлекет унаа ишканасынын иштөө ыкмасын өзгөртүүгө барып жатат. Анда ички иштер министрлигинин карамагындагы мекеме эми өз алдынча агенттик болуп өзгөртүлдү. Агенттик эми 40 райондо өзүнүн авто мектептерин ачып, унаанын түрлөрүн башкарууну окутууну колго алат. Ага ылайык жарандар айдоо эрежелерин толук өздөштүрмөйүн, айдоо укугуна ээ боло алышпайт. Улуу муундагылар союз мезгилинде жакшы билген досаавтын иштөө принциби колдонулат. Аны менен райондордогу автомектептерде жарандарыбыз бойго жеткен. Балдар кыздарын 3 айлык унаа башкаруу, жол эрежелерин үйрөнүү боюнча окуу курстарына жөнөтө алышат. Жер-жерлерде мектеп ачуу зарылдыгы биринчи кезекте жол кырсыктарынын көбөйүшүнөн, көпчүлүк айдоочулар жол кыймылынын эрежелерин билбегендиктен, айдоочулук көбөлүктөрдүн көзөмөлсүз берилишинен келип чыкты. Жол кырсыктарын азайтуу боюнча өкмөт буга чейин да бир катар реформаларга барган. Мындай аракеттер жемишин бере алган жок дешет эксперттер. Унаа айдоочулук көлүк бергенден тышкары автоунааларды каттоого да жооптуу болуп келген. Эми анын карамагындагы авто мектептер ачылат. Анда окутуу талаптарын күчөтүү зарылчылыгы турат. Дагы эле бул илгерки союз убагында деле праваларды кичине тааныш билиш аркылуу алып атышкан, ДОСАФ деген болгон, билесиңер э? Эми ушуга чейин деле унаа ишканасы праваларды жеңичинен билдирбей сатып аткан, жолдо айдап бараткан жаштарды көрсөң вообще алар айдашты билишпейт, түшүнүшпөйт, анткени алар акчага сатып алышкан. Эми бул унаа ишканасы бөлүндү, демек мен ойлойм ар бир персоналды карайт окшойт, ар бир райондорго 40 районго 40га бөлүп атат да. Жоопкерчиликтер ар бир кайсы райондон алды жеңил болот жооп бергенге. Мисалы Ноокат районундагы боло турган право алган адам эме кылса, аны ошол Ноокаттын территориясында, ошол Ноокат ичинде унаа ишканасы жооп берет. Кыргызстанда автоунааларды каттоо жана айдоочулук көлүк берүү менен алектенген унаа мамлекеттик мекемеси 2018 жылы негизделген. Ишкана президенттин жарлыгы менен 2021 жылы ички иштер министрлигинин карамагына өткөн. Президент өткөн жылы өлкөдө айдоочулук көлүк берүүдөгү коррупциялык схемаларды жоюуга өзгөчө көңүл буруарын белгилеген. Алмагулерке Байгызы, Азам Бузирюков, Ош ТВ. Ош шаарында мыкты мугалим жана мыкты тарбиячы жыл сынагынын финалдык туру өттү. Финалдык этапка 6 мугалим, 6 тарбиячы катышты. Сынактын соңку жыйынтыгы менен Кооператив мектебинин мугалими Элнура Алекова жылдын мыкты мугалими сынагынын жеңүүчүсү аталды. Ал эми жылдын мыкты тарбиячысы номинациясына Асан Үсөн бала бакчасынын тарбиячысы Мерим Тыныбекова утуп алды. Жеңүүчүлөргө баш байге катары Матиз автоунаасы тапшырылды. Салтка айланып келе жаткан бул саамалыктын жеңүүчүлөрү бир жыл ичинде тандалган. Бул сынак мугалимдик кесиптин кадыр баркын көтөрүү жана билим берүү сапатын жогорулатууга багытталган. Жылда биздин байгебиз бир эле мугалимге машина берген болсок, быйыл тарбиячыга да биринчи орун алганга машинаны даярдап турабыз. Максат негизгиси бардык ушул биздин мугалимдерге стимул болуш керек. Ар бир мугалим ушулга мен республикада ушул сынакта биринчи орунду алсам экен деп алдыга ынтылуу болот. Анан эң негизгиси бунун ар жактан тарбиялык иштери да көп. Билайн сапаттуу байланыштын кепилдиги. Өлкөдө алгачкы жолу уюлдук компания катары ишке кирген Билайнга 25 жыл толду. Уюлдук компания маарекелик майрамдын урматына Жалал-Абад шаарында чоң программалык концерт тартуулады.
Юлайн уюлдук компаниясы 25 жылдык маарекелик майрамынын урматына Жалал-Абад шаарынын так борборунда кардарлар үчүн концерттик программа уюштурду. Шаардыктардын жана Билайн компаниясынын кардарлары үчүн атайын белектер таратылып, жагымдуу маанай тартууланды. Уюлдук компаниянын маарекелик алгачкы концерти 20 сентябрь Баткенден башталды. Өзүбүздүн Жалал-Абад жергесиндеги абоненттерибизге бир жакшы бир маанай тартуулайлы деген максат менен ушуну өткөрүп жатабыз. Биздин абоненттер бизди колдоп, биз менен чогуу болгон үчүн бул ыраазычылык катары ошол майрамды Жалал-Абад өткөрөлү деп чечтик. Байланыш менен интернеттин сапатын жогорулатуу үчүн чоң-чоң иш-чараларды өткөрөбүз. Алардын баарынын бирине себепкер болгон биздин өзүн абоненттер. Ошо абоненттер колдоп биз менен болгон үчүн терең ыраазычылык айтым кетип кетет. Майрамдык концертке өлкөнүн белгилүү эстрада жылдыздары жана бийчилери катышты. Анда Нурлан Насип, Сайкал Садыбакасова, Арсен, Милана жана Нурила жылдыздары чакырылды. Маркелик иш-чарада Билайндын кардарларына атайын суроолор берилип, шоу концерт менен коштолду. 850 айына 850 төлөйсүз. Жакшы. Мына ошол эми кичинеге берип, бирок сизге Билайндан жакшы бир билет болсун деп айтабыз. Вот, например, эти концерты, которые мы проводим, это тоже для того, чтобы сделать жизнь людей лучше, дать возможности. Мы бул концерт дагы элдин жашоосун жакшыртууга болгон аракет десек болот. Эң негизгиси жаштардын жаркын жашоосуна үмүт берип жатабыз. Билайн компаниясы уюлдук байланыш менен гана камсыздабастан өлкөнүн социалдык көйгөйлөрүн да чечүүгө көмөктөшүп келет. И мы будем всегда вместе. Давать возможности, приносить самое лучшее. Каланын так борборундагы бул концертке 5000ге чукул адам келди. Шаардыктар компаниянын байланышына жана концерттик иш-чаранын жүрүшүнө ыраазы. Шоу программада коноктор үчүн атайын кызыктыруучу белектери кайрылды. Канча жылдан бери колдонасыз Билайнды? 25 жыл болуп калды мага. 25 жыл болуп кеттиби? Мен сизди өзүңүздө 18 экен десем 25 жылдан бери колдонуп атам дейсиз го. Мен ошо эч айткандай кирпич чыккандан бери эле колдонуп. Билайндын 25 жылдыгы менен куттуктайм. Чакырганына рахмат. Жамгыр чийип атам мага эме келди, пригласительный баардыгын чакырды. Бирок биз коллектив подаркам келбей калды, жөнөкөй куттуктап атам. Кут болсун, бар болсун, бай болсун, ден соолукта болсун. Жаштар, карылар баардык эсен болсун. Каалаган компаниясында зайын алышсын, бирок Билайн менен бирге болсун. Билайн компаниясына рахмат. Бүгүнкү Жалал-Абад шаарында бектер концерт уюштуруп берип атат. Анан жана ошондой эле белек концерттерди берип, оюн зоокторду уюштуруп атат. Буга чоң рахмат айтабыз. Билайн компаниясы өлкөдө алгачкы уюлдук компания болуп 1997 жылы төптөлгөн. Андан соң 1998 жылы 1 августта Кыргызстандын GSM тармагындагы алгачкы тарыхый чалуу аткарылган. Ошол күндөн бери компания кардарларына жеңил шарт түзүп, сапаттуу байланыш менен камсыздап келет. Ошондой эле калктын айрылуу катмарын колдоп, социалдык долбоорлорду ишке ашырат. Аны менен бирге өлкөнүн билим берүү жана саламаттык сактоо тармагына кошкон салымы дагы эбегейсиз. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Иманжанов, Ош ТВ. Мына ошол жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ал эми алдыда дүйнө кабарлары орун алат. Бизден алыстабай туруңуздар.